Арасында жалгыз лучше башка иштей турган кээ бир эмелер бар, конкуренттер бар. Ошолор келип, ошол заводду иштетсин, только кандай менен? Мыйзам чегинде. Биздин өзүбүздүн таза апарган продукциянын баасын, мындайча айтканда, бир шенектен баштап теңеп койду да. Ал деген эмне? Бул сүт продукциясы биржада, мировой биржада турган товар. Эмне үчүн сүт маселесин терең караган жоксуңар ушул убакытка чейин? Мына депутаттар 5 жыл шайланып аласыңар, 5 жыл. Бир кайрылып келбей аткан чыктым. Анан кийин жоксуңар, отурасыңар, трибунада красиво сүйлөп коюп. Сенин сөзүңөрдүн эмне кереги бар? Иш жүзүндө эчтеке жок, бок да жок, бок да жок, эшекке жүксүздөр. Мен мындай эле айтам. Э, муралар, шайлабайбыз, Шайлоого барбай коебуз. Барбайбыз шайлоого, катышпайбыз. Иштесеңер, депутаттар иштесе, могу администрация иштесе, биз келет элек, вообще келбейт болчу.